Орчундуу окуялар, кызыктуу фактыларды камтыган жаңылыктар программасы түз эфирде өз ишин баштайт. Студияда Алмагүл Эркебай кызы кызмат кылам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. УКМК Ош мэринин мурунку жардамчысын ишкерлерден акча алып турган деп кармады. Ош шаардык мэриясы кылмышка шектелип кармалган эки кызматкерди убактылуу кызматынан четтетти. Алар азыр үй камагында. Ысык көлдө кибер кылмыш жасап акча адалдаган туристтер мекенине кайтарылды. УКМК Ош мэринин мурунку жардамчысын ишкерлерден системалуу түрдө акча талап кылып алып турган деп кармаганын кабарлады. Маалыматта жаран кызматта турган мезгилинде коркутуу жана кысым көрсөтүү менен ошондой эле ар кандай текшерүүлөрдү уюштурам деп опузалап ай сайын Ош шаарынын борбордук базарынын директорунан 400 000 сомдон алып турганы аныкталганы айтылат. Мындан тышкары былтыр эгемендүүлүк күнүн жана Ош шаарынын күнүн белгилөө үчүн майрамдык иш-чараларга деп жарандан 6,4 миллион сом алган. Буга кошумча кызматтык абалынан пайдаланып, опузалоо жолу аркылуу Ош шаарынын башка ишкерлеринен да өзгөчө ири өлчөмдө акча алганы далилденген. Шектүү кызматынан пайдаланып алган акчасынын ордуна жардам жана колдоо көрсөтүүнү убадалаган. Натыйжада мамлекетке келтирген зыяны 10 миллион сомго жеткен. Үстүбүздөгү жылдын 30 майында кылмыш жаза кодексинин 343 беренесинин 3 бөлүгү өзгөчө ири өлчөмдө пара талап кылуу боюнча кылмыш иши козголуп, шектүү 2 айлык мөөнөткө УКМКнын тергөө абагына киргизилди деп жазылат кабарда. Атайын кызмат ушул тапта коррупциялык схемага тиешеси бар башка тараптарды аныктоо аракеттери жүрүп жатканын кошумчалап, кысымга учураган жарандар менен ишкерлер болсо УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгына кайрылууга чакырган. Капиталды курулуш башкармалыгынын жетекчиси Шумкарбек Пайзиев менен жолдор башкармалыгынын башчысынын орун басары Улан Олжубаев кызматынан убактылуу четтетилди. Бул тууралуу Ош мэриясынын басма сөз кызматы 13 июнда билдирди. Алар жумуштан тергөө иштери бүткөнгө чейин алынган. Шумкарбек Пайзиев менен Улан Олжубаев кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен айыпталып, 6 июнда Ош шаардык сотунун чечими менен 31 июлга чейин үй камагына чыгышкан. Аларды УКМК 4 июнда кармаганын өздүк булактар билдирген. Атайын кызмат расмий маалымат тарата элек. Шумкарбек Пайзиев капиталды курулуш башкармалыгынын башчысы болуп 2022 жылы декабрь айында дайындалган. Ал буга чейин Алай райондук мамлекеттик администрациясында Ош мэриясынын шаар куруу жана муниципалдык менчик бөлүмүндө эмгектенген. 2018 жылдан бери Ош шаарынын мэриясынын капиталды курулуш башкармалыгынын башчысынын орун басары болуп иштеп келген. Чүй облусунун Аламүдүн районунун Васильевка айылынын аймагында мыйзамсыз иштеп жаткан диний билим берүү мекемеси аныкталып, ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка караганда аталган мекеме дин иштери боюнча ыйгарым укуктуу органдан каттоодон өткөн эмес. Мындан тышкары архитектуралык курулуш жана санитардык гигиеналык нормалар сакталбай, атайын окуу программасы да жок болуп чыккан. Медресени салтуу эмес диний агымдардын биринин жетекчисинин тууганы иштетип келгени айтылды. УКМК текшергенде бул жайда 33 бала билим алып жаткан. Материалдар каттоого алынып, тергөөгө чейинки иликтөө иштери жүрүүдө. Ал эми медресеге мөөр басылып, окуучулар ата-энелерине өткөрүлүп берилди деп айтылат маалыматта. УКМК акыркы жылдары жайкы эс алуу мезгилинде балдар үчүн диний лагерлер көбөйүп кеткенин, салттуу эмес диний агымдардын жактоочулары шектүү окуу борборлорун лагерлерде уюштуруп жатканын белгиледи. Атайын кызмат ата-энелерге диний билим берүү мекемелерин тандоодо алгач аталган окуу жайлардын каттоосун, уруксат кагаздарын жана лицензияларын окуу планын текшерип алууну эскертти. Ысык Көл облусунда кибер кылмыштуулук жана кирешелерди легалдаштыруу менен алектенген эл аралык трансулуттук кылмыштуу топтун мыйзамсыз иш аракеттери аныкталды. Бул тууралуу УКМК кабарлады. Ага ылайык Кытайдын 13 жараннан куралган топ атайын иштелип чыккан программалар аркылуу киреше алуу максатында электрондук маалыматтарга уруксатсыз кирүү жана
кибер кылмыштардын изин жашыру аркылуу эл аралык финансылык операцияларды жүргүзгөн. УКМК мындай аракеттер Кытайда, Гонконгто жана Малайзияда жашаган Кытай эл республикасынын жарандарына карата жасалганын айтты. Ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө чет өлкөлүк жарандардан көп сандагы компьютер, телефон жана кытайлык банк карталары табылган. Текшерүү маалында потенциалдуу жабырлануучулардын тизмеси жана алардын ишенимине кирип байланыш түзө турган ыкмалардын алгоритми камтылган нускамалар аныкталган. Чет өлкөлүк жарандар Кыргызстанга турист катары келип, бирок иш жүзүндө мыйзамсыз эмгектенип жүрүшкөн деп айтылат кабарда. Аталган факты боюнча Кытайдын Кыргызстандагы элчилигине маалымат берилгени белгилүү болду. Кармалган Кытай жарандары жана дарил буюмдар Кытай тарапка өткөрүлүп берилген. Бир урууга бир айыл өкмөт деген принциптен кайттык мындай билдирүүсүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бүгүн Жогорку Кеңештеги административдик аймактык реформаны жүргүзүү боюнча жасаган баяндамасында айтты. Бүгүн парламентте административдик аймактык реформага байланыштуу бир нече долбоор каралып, анын максаты ишке ашуусу тууралуу Акылбек Жапаров өзү депутаттардын суроолоруна жооп берди. Кененирээк кийинки материалда. Толук мүмкүнчүлүк берип атабыз. Идеалдуу реформа кылуу кыйын, биз аны бара-бара түздөйбүз. Бир урууга бир айыл өкмөт деген принциптен кайттык. Мындай билдирүүсүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бүгүн Жогорку Кеңештеги административдик аймактык реформаны жүргүзүү боюнча жасаган баяндамасында айтты. Айылдарды бириктирип, шаарларды кеңейтүү бул финансылык жана кадрдык ресурстарды натыйжалуу башкарууга жана пайдаланууга алып келет. Эгер буга чейин өлкөдө 452 айыл аймак болсо, административдик аймактык реформанын жыйынтыгында алардын саны 235-ти түзөт. Бирок реформа деген ошол, а дегенде бузасың, андан кийин оңдойсуң. Жол деле ошондой деген кетиш, а дегенде бузуш керек, бытчытын чыгарып, андан кийин тегиздейсиң. Реформанын көпчүлүгү популярдуу болбойт, эмне себептен дегенде статус-кво. Нукка түшүп калган же ошону астын үстүн кылып жиберет да. Ошон үчүнбү балким бизге дайыма көп суроолор болуп атат. Өткөндө мамлекет башчыбыз фракция башчыларын чакырганда түшүндүрүп берди, кененгесир айтты. Көч бара-бара түзүлөт, кемчиликтерди биз деле билип атабыз, бирок азыр колдоп берсеңер, бирок бара-бара кайрадан түздөйбүз деди. Анан ошол жерде бир маселе айтылды эле. Бул жерде Улукбек Ормонов мырза ушул маселени көтөрдү эле. Азыр мурда ар бир айылга бирден айыл башчы болсо, азыр 2-3 айылга бирден болуп калыптыр. Ушул жагынан туура болбой калып аткан, анткени негизги жүктү тарта турган айыл башчылары ар бир айылда бирден айыл башчы болуш керек деген бир маселе көтөрүлгөндө президент ушул демилгени колдоду эле. Ушул чечим кандай болду? Биз каршы эмеспиз, муну айыл өкмөттөрү өзүлөрү чечет да. Биз бир айтып атабыз, эми айылдын санына карайлы деп, үч үйгө бир айыл башчы кыла албайбыз да. Ошо айылдын санына карата карап көрүп, ошого жараша айлыктарын коюп беребиз. Айлыктары 24 000 аз болбойт айыл башчыларыныкы. Анан ал жерде пенсияга чыгыптыр, же болбосо аял киши, эркек киши, жаш дегенди карабайбыз. Высшее образованиясы барын карабайбыз. Ошо айылда ошо кишинин сөзүн уга турган кишиге контракт менен алсын деп ушул форманы киргизип берип атабыз. 1990 жылдан бери карай ушуга чейин 40 район, 32 шаар, 452 айыл аймагы пайда болуп, анын 62 бир айылдан турган айыл аймактар. Ошол эле учурда 10-дон 20 чейин айылдын башын кошкон, элинин саны 30-40-50 000 жеткен айыл өкмөттөрү да болгон. Алардын арасында теңсиздиктер жана ажырымдар чоң болуп келген. АТР'ге чейин 10 287 штат болсо, АТР'ден кийин 6 398 штат болуп калды. 3 856 штат кыскарды. Мурда 4.8 миллиард сом каражат жумшалса, бул адамдарды кармаш үчүн азыр 3 миллиард сом жумшалат жана 1.8 миллиард сом үнөмдөлүп жатат. Экономияда болгон ушу 1 800 000 сом 3 жылга чейин айыл айылдарында жер жерлеринде калат. Кыскарган адистерди биз талаага калтырган жокпуз, резервтерге киргизип жатабыз. Бүгүн парламентте административдик аймактык реформага байланыштуу бир нече долбоор каралып, анын максаты ишке ашуусу тууралуу Акылбек Жапаров өзү депутаттардын суроолоруна жооп берди. Эл өкүлү Дастан Бекешев республикалык маанидеги Ош, Бишкек шаарлары кеңейтилгени менен али күнгө чейин башкы планы иштелип бүтө элек деген сынга алды. Но у многих городов до сих пор нету генерального плана. Вот как быть с этим?
Город Бишкек, он в три раза вырос, он, можно сказать, уже сколько там площади ему стало? 38 тысяч. И генплан, как будет с учетом этого готовиться? Как по другим городам, хотелось бы узнать? В ближайшие три года генпланы всех городов будут утверждены. Мы деньги выделяем из республиканского бюджета. Надеюсь, мы ускорим этот процесс. Ирилештирилип жаткан айыл аймактарда жана шаарларга кошулуп жаткан айылдарда жайыт, үлүш жана башка жерлерине байланыштуу нааразычылыктар болуп жатканы кабарланган. Парламентте буга байланыштуу дагы суроолор айтылды. Акылбек Жапаровдун айтымында эң эле жөнөкөй болгон сугат суу, таза суу маселелерин чечүүдө биздин айыл өкмөттүн суусун биз гана колдоно алабыз деген тар түшүнүктөр же кенди иштетүүдөн түшкөн каражатты биз гана иштетишибиз керек деген башкалар менен бөлүшпөйбүз деген туура эмес түшүнүктөрдөн арылыш керектигин айтты. Көбөйүп кетти. Сандары боюнча да Бишкек шаарына кошулгандар, Ош шаарына кошулгандар, Борбордук шайлоо комиссиясы түзгөн ведомстволук аралык жумушчу топ тийиштүү мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча сунуштарын иштеп чыккан. Анын негизинде жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоо системасынын өзгөртүүлөрдү киргизүү маселеси, урматтуу депутаттар, сиздердин коллегаларыңыздар киргизди. Сиздердин карамыңыздарга бул боюнча эмнелер өзгөргөн турат. Эгерде мыйзамда колдоо тапса, анда жалпы жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоо ушул жылы бир күнгө белгиленет. Президент Садыр Жапаров 2023 жылы 30 декабрда административдик аймактык реформа жүргүзүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ага ылайык өлкөнүн дээрлик бардык райондорунда айыл аймактарынын көпчүлүгү ирилештирилип, жаңы аталыштарга ээ болгон. Роза Ахматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Кооптуу жана жооптуу өрт өчүрүү кызматы. Акыркы учурда Ош шаарында өрт кырсыктарынын саны өсүүдө. Басымдуусу электр чуалгаларына болгон талапты сактабагандан улам келип чыгууда. Бул учурларда өрт өчүрүүчүлөр, куткаруучулар өмүрүн тоокелге салып, тилсиз жоону чектүү аракетин көрүшөт. Өрт өчүрүүчү өздүк курам ар дайым күжүрмөн даярдыкта туруш шарт, анткени күтүүсүз кырдаал тынымсыз орун алып турат. Бул учурда өрт өчүрүүчү куткаруучулар тездик менен коргоно кийимдерин кийип, кыска убакыт ичинде өрт болгон жерге жетип барышы кажет. Ал эми өрт өчүрүүчү уналар болсо дайыма суу толтурулган абалда даяр турат. Мында тезинен дареке жетип барып, көлөмдүү өрт күйүп жатканына карабастан адамдарды куткарып калуу максат. Андан кийин гана жалмаган өрт чектөөгө алынат. Бул учурда өрт өчүрүүчү куткаруучулар өмүрүн тоокелге салууга да барышат. Арынбай Эсенбаев дал ушундай тартипте 7 жылдан бери татаал кесипти аркалап келет. Ал бул кооптуу жана жооптуу кызматы менен адамдарды кырсыктан сактап жашоого үмүт жандыргандардын бири. Ал куткаруучу болуу үчүн ыкчамдык талап кылынарын айтат. Ошол чоң мындай картаңдар калып кетет, өздөрүн эте албай олорду алып чыгабыз, кичинекей жаш балдар калат, олорду дагы алып чыгабыз. Ошентип биринчи адамдардын өмүрүн куткарууга аракет кылабыз да. Ошондой учурларда биз 9-10 этаждарда калып кеткенде, жаш балдар калып кеткен учурда биз автолестницанын жардамы менен айнекти балкондордон чыгарып адам өмүрүн куткарабыз. Ошондой учурлар болуп калат да. Акыркы учурда Ош шаарында өрт кырсыктарынын саны өскөн. Басымдуу тамактануучу жайларда ири өрт кырсыктары көп катталып жатыптыр. Көбүнесе тилсиз жоо туура эмес орнотулган электр чуалгаларынан келип чыгат дешет. Эң көп катталган бул кафе, ресторандар болуп атат. Ал жерде көпчүлүгү печке иштетет, электр суу иштетет. Ошолордун айынан өрт көп катталууда. Өзүңүздөр билгендей эле азыркы учурда мен оюмча 2-3 чоң кафелер күйдү, ресторандар күйдү. Билярдный клубтар күйдү. Эми элдер биринчиден алар өрт коопсуздугун сакташ керек. Талаптарга жооп бере тургандай кылып, нормага жооп бере тургандай кылып биринчиден бардык өздөрүнүн ыңгайына жараша бардык шарттарды түзүш керек, анан кийин иштете билиш керек. Ош шаарындагы өрткө каршы куткаруу кызматтары жаңы техникалар менен жаңыланган. Бул куткаруучулардын ишин бир топ эле жеңилдеткен. Деген менен көп учурда унаанын өрткө чыккан дареке жетип баруусуна көйгөй жаралып турат. Автоунаабыз өздүк курам ар дайым күжүрмөн даярдыкта болот. Эртең менен келет, кабыл алат бардыгы. Автомашиналарыбыз, өрт өчүрүүчү уналарыбыз ар дайым ичинде суусу менен пенасы менен даяр турат. Биз кеч барганыбыздын бир эле себеби азыр жол тыгыны. Өзүңүздөр көргөндөй шаар ичинде машина, автоунаалар көп, жол тыгыны, адамдар жол бербейт.
негизинен жалпысынан алганда биздин өздүк курам 24 саат бою даярдыгы турат. Күжүр менен даярдыкта турушат. Белгилей кетсек, Ош шаарында январь айынан бери 16 ири өрт кырсыгы катталган, анда келтирилген чыгымдар 6 41 534 сомго жеткен. Алмагүл Эрке Байгызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Ош шаардык муниципалдык автоунаа ишканасы 16 июнь күнү троллейбусту каттамдары менен жүргүнчүлөрүнө акысыз кызмат көрсөтөт. Каттамдар саат 6:39 баштап 21:00 чейин кызматта болот. Бул демилге айт майрамынын урматына жүргүнчүлөргө майрамдык белек катары көрсөтүлүп жатат. Учурда Курманжан датка көчөсүндө жаңы жылуулук түтүктөрү орнотулуп жатканына байланыштуу троллейбустун экинчи каттамы убактылуу токтотулган. Ага байланыштуу 16 июнь күнү биринчи линиядагы троллейбус жүргүнчүлөрдү акысыз тейлейт. Мынал алдыбызда келе жаткан Курбан айт майрамы боюнча бул ыйык күн деп эсептелгендиктен ошол күнү биз эл үчүн кичине кызмат кылып коелу деп троллейбустарды бекер жүрүүгө ушундай чечим чыгарылды. Ушул шаарыбыздын мэриясы менен бирликте. Ошон үчүн ушул күндөрү биз эрте мененки саат 6:00 троллейбустарды уже линияга чыгарабыз. Ошол күнү кечке чейин саат 9:10 чейин троллейбустук линия бекер, эл үчүн бекер кызмат кылып берет. Тез жер казуулар болгондуктан жол боюнда. Ошол боюнча экинчи линиябыз иштебей, пока убактылуу турат иштебей. Ошондуктан биз толугу менен биринчи линияны бекер элге кызмат кылып берели деп атабыз. Таңгамал жалгыз иштеп жаткан жол инспектору Амангелди Көлбаев Камчыбек Ташиевтен 100 000 сом белеке алды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Аны бүгүн саат 5:30 жумушуна бараткан Камчыбек Ташиев көрүп кенже сержанттын ишине ичи жылган. Ар бир мамлекеттик кызматкер Кыргызстан үчүн берилгендик менен ар бир саатын кызмат үчүн арнап, талыкпай эмгек кылууга милдеттүү деген Ташиев. УКМК төрагасы Көлбаевке белек жана 100 000 сом тапшырган. Ушул жана башка маалыматтар менен Ош ТВ телеканалынын социалдык баракчаларынан дагы көзөтсөңүздөр болот. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Ал эми алдыда түз эфирдин жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантмакчы.